Кыргыз тилин үйрөнүү, 16-сабак. Тема: паркта. Саламатсыңарбы! Силер менен кыргыз тилин үйрөнүү максатында 16-сабагыбызды баштайбыз. Баарыбыз сүрөткө көңүл буруп, төмөнкү суроолорго жооп беребиз. Паркка кимдер келишти? Паркка балдар келишти. Парк кандай экен? Парк сонун экен. Балдар эмне кылышты? Балдар ойношту. Балдар убакытты кандай өткөрүштү? Балдар убакытты көңүлдүү өткөрүштү. Төмөнкү сөздөрдү сөздүк дептерге көчүрүп жазабыз. Балдар — дети, оюн — игра, кооз — красивая, көңүлдүү — веселый. Адашкан сөздөрдү ирети менен жайгаштырабыз. Бардык биз паркка кечээ. Кечээ биз паркка бардык. Менин сатып берди парктан кооз апам шар. Менин апам парктан кооз шар сатып берди. Таттуу жедик кебез сатып. Таттуу кебез сатып жедик. Мага тирде жагат оюнчук утуп алуу. Мага тирде оюнчук утуп алуу жагат. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла.